2008 жылы белгисиз Сатоши Накамото аттуу лакапты жабынып алып, интернетке биткоин аттуу документти жарыялайт. Бул документ биткоин кантип иштеси жөнүндөгү түшүндүрмө. Мисалы, сиз башка бирөөгө 10 биткоин жөнөттүңүз. Арадан убакыт өтүп, сизге 5 биткоин жөнөттү. Ортодогу бул келишимдин маалыматтары блок деп аталат. Бул маалыматтардын бардыгы бир блокко бириктирилет. Сиз жана сизге жөнөткөн адамдын ортосундагы келишимдин топтому бир блок. Арадан убакыт өтүп, сиз ушул келишимди кайталадыңыз. Натыйжада сиздин биринчи блогуңуз татаал пароль менен култанат дагы, бул хеш деп аталат. Ушул эле көрүнүш кийинки блокто дагы кайталанат. Ал блок дагы сиздин биринчи блоктогу маалыматтарды толук кайталап, бул дагы хеш менен култанат. Ушундай блоктордун чынжырчасы блокчейн деп аталат. Бунун өзгөчөлүгү эмнеде? Эгерде кайсы бир блокту өзгөрткөнгө аракет кылсаңыз, бул блок буга чейинки блоктор жана будан кийинки блоктор менен ичиндеги маалымат жана хеш паролдору аркылуу байланышкан. Бул жөнүндө сиз жана сизге жөнөткөн адам дароо кабардар болот. Ошондуктан блоктун ичиндеги маалыматты өзгөртүү дээрлик мүмкүн эмес. Бул блокту же болбосо биткоинди канча адам колдонсо, өзгөртүлгөн маалымат ошончо адамга маалым болот. Демек, буну бухгалтер китеби деп койсок болот. Бирок мунун айырмасы банкта эмес, ушул блокчейнди колдонгон адамдарда сакталат.